Достор, сиздерге мен жаңы бир платформа менен сиздерди тааныштырып кетейин. Бул платформада кандай кылып иштейбиз, азыр сиздерге көрсөтүп кетем. Азыр кирип алсын. Бул платформага киргениңиздерде сиздерде 52 доллар болот. Мен ага 52 долларга акча кошуп салып, 63 доллар 12 цент болуп калды. Эми VIP 2ни сатып алдым, 52ге 8, 12 доллар салып. Анан азыр заданиясын аткарабыз. Заданиясын аткардым. Эми балансыбызда 65 доллар болуп калды. Эми буну чыгарып көрөлү. 2.72, бул жерге 2.72 деп жазабыз, 2.72 деп жазабыз. Бул жерге трон адрес, USDT TRC20 адрести алып келип коебуз. Бул жерден получить кылып алабыз ушул адреске. Бул жерге коебуз адрести, анан бул жерге паролду жазып, confirm кнопкасын басабыз. Биздин акчабыз чыкты, чыгарууга жөнөттүк. Азыр түшүп калса керек. Траст Wallet ке кирип, бир жолу обновить этебиз. 510 доллар бар болчу, азыр көрөбүз канча болуп калганын. Мынакей, 512 доллар болуп, 2.72 биздин балансыбызга келип түштү. 2.72 доллар 237 сом болуп, 15тен 41 өткөндө түштү. Бунун акчасын чыгарганды бул жерден көрсөк болот. Мынакей, бул жерден көрсөк болот. 2.72 чыгардык, 2.72 бул жака келип түштү. Эми VIP 1ди деле аткарсаңыздар болот. Ал үчүн сиздерге 52 доллардан күнүнө 0.12 доллар түшүп турат VIP 1де. Бул өзү бонус берет, ошодон күнүнө 0.12 иштесеңиздер болот. Андан кийин сиздер VIP 2 сатып алыш үчүн 11 доллар салдым. 11 доллар салып, VIP 2 сатып алып, азыр өзүңүздөр көргөндөй, 2.60 иштедим. 2.60 иштеп, 2.72 чыгарып алдым. Себеби VIP сатып ала электе VIP 1дин заданиясын аткарып койгон болчумун, ошонун акчасы келип түштү. Анан бул жака кандай кылып акча салабыз? Бул жерди басып, анан бул жерден адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которосуздар. 1-2-3 мүнөттүн ичинде түшөт. Анан бул жерди басып коесуздар. Акча түшкөндөн кийин сиздин жалпы балансыңыз бул жерге кошулат. Кошулгандан кийин сиздер бул VIP деген бөлүмгө кирип, ушул жерден VIP 2ни жанагы алсаңыз болот, чыгарып алсаңыз болот. Ал эми VIP 3, өзүңүздөр көргөндөй, күнүнө 20 доллар иштейт экен. VIP 3тү алыш үчүн биз ошондо 52ни алып салабыз дагы, бул жерден 132ден 52ни алып салсаң, 30, 80 доллар салып, күнүнө 20 доллардан иштесек болот экен. VIP 4 290 доллар экен. Мындан дагы 52ни алып салабыз. Ошондо 52ни алып салсак, канча болуп калат? 200. VIP 4тү сатып алыш үчүн 238 доллар салып, күнүнө 62 доллардан иштесек болот экен. Ушу калгандардын баарынан эле 52 доллар ичинде болот да, ошодон калганын салып сатып алсаңыздар болот. Бирок, достор, риск аябай чоң, ошону эске алыңыздар. Риск чоң, ошондуктан риск бар экенин билип, анан акча салышыңыздарды каалайм. Реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Биринчи уровеньде сиздерге 11% түшүп турат, экинчи уровеньде 3, үчүнчү уровеньде 1% акча түшөт кирип акча салгандардын эсебинен. Жалпысынан бул платформа ушундай экен. Анан бул жерде бул колесону айландырыш үчүн сиздердин рефералыңыздар 16дан өйдө акча салса, ушул жерди айландырып, ушул акчалар сиздерге балансыңыздарга түшүп калышы толук мүмкүн. Дагы бир айтып кете турган нерсе: риск чоң, достор, риск кылам дегендер гана иштеңиздер. Анан ошону сунуштайм. Эгерде риск кылганга даяр эмес болсоңуздар, сунуштабайм. Ошо, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.